الخامس من أركان الإيمان أن نؤمن باليوم الآخر، وهذا يتضمن أن نؤمن بكل ما يكون بعد الموت. Эми 5-чи ыйманның түркүктөрүн 5-чиси бул деген кыямат күнүнө акыр кыямат күнүнө ыйман келтирүү. Буга эмне кирет дегенде өлүмдөн кийин боло турган баардык нерсени барышуга кирет. Хороо жарруу. Мисалы жандын чыгуусу. Кабзал малаика лаха. Жана периштелердин алып кетүүсү. Ясаду биха ала сама. Жана асманга көтөрүп алуусу. Сумма ауду биха. Кайра кайра жанга алып келүүсү. Саал ал малакайн ан ал усул ал саласа фил кабр. Жана ушул 3 маселе 3 негиз боюнча 2 периштенин кабрда суроо берүүсү. Наим ал кабр. Кабрдын жакшылыктары, жакшы рахаты. Азап ал кабр, насраа фи саламы. Жана кабрдагы азап Аллах тарабынан барып сактаган болсун. Ал баъс баъда ал маут. Өлгөндөн кийин тирилүү. Ал хисаб. Жана ошондой эле эсеп кысап. Ал жанна. Жана бейиш. Ал нар. Тозок. Кул ма якун баъда ал маут хуа мин ал иман бил йоум ал ахир. Жана өлүмдөн кийин баардык эмнени бар болбосун, мунун баары ыйман, өлүмдөн кийинки жашоого ыйман келтирүүгө кирет.